Президент Садыр Жапаров Самарканд шаарында Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушту. Мамлекет башчылары Кыргыз-Кытай эки тараптуу кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин, жогорку деңгээлдеги макулдашуулардын жана түрдүү тармактарда биргелешкен долбоорлордун ишке ашырылышынын жүрүшүн талкуулашты. Садыр Жапаров жогорку деңгээлдеги диалогдун жолго коюлушу ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүктүн Кыргыз-Кытай мамилелеринин бардык спектрин активдештирүү үчүн дем берүүчү таасирин тегизгенин белгиледи. Президент Кыргызстан ШКнын негиздөөчүлөрүнүн бири катары уюмдун алкагында ар тараптуу кызматташууну тереңдетүүгө өзгөчө маани берерин, аны борбор Азия чөлкөмүндө коопсуздукту жана туруктуулукту камсыз кылуунун маанилүү фактору катары карай турганын айтты. Мамлекет башчысы бир алкак жана бир жол долбоорунан ары ийгиликтүү ишке ашыруу ШК өлкөлөрүнүн алкагында экономикалык өнөктөштүктү тереңдетүүгө жана кеңейтүүгө, инфраструктураны жана маданий өз ара аракеттенүүнү жакшыртууга өлгө болоруна ишенимин билдирди. Өз кезегинде Си Цзиньпин президент Садыр Жапаров менен ушул жылдын февралында болгон жолугушуу жемиштүү болгонун, бул сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө бир катар макулдашууларга жетишилгенин айтты. Ал Кытай Кыргызстандын реформаларды өткөрүү боюнча аракеттерин колдоорун белгиледи. Си Цзиньпин Кытай тараптын Кыргызстанга инвестиция салууга даяр экенин билдирди. Ал президент Садыр Жапаровдун Кыргызстанга сапар менен келүү боюнча чакыруусун кабыл алды.